Кечеги бир видеомон кийин 20 000 долларды 2 саатта кайтарып бериптир. Көрдүңөрбү, бир видеом 2 саатта кайтарып берди. А мурдаңкы видеомон бир автомашинаны сразу алып келип берген экен. Ишенбесе, мына WhatsApp'тан ошо кожоюндарынын, акча кожоюндарын ыраазы болуп атканын угасыздар. Мен сүйлөп туруп азамат. А вообще бул жумада мен беш чоң карызды кайтарып бердим. Миллион миллиондорду. Бүгүн 27 октябрь 2024 жыл. Демек, чоң акчасын алып аткандар менин WhatsApp'ыма кайрылгыла. 509 33 32 31. Натыйжалуу, эффективдүү, тез кайтарып берем. Ал эми ошол далилдерди, мен ушул акчаларды кайтарып берип аткан далилдерди мына окуп алгыла. 20 000 долларды 2 саатта кайтарып берем. Мына окуп алгыла. Мына окуп алгыла. Залогун таштап кетти. Ошого чейин 10 000 долларын берем 29унда. Анан андан ары калганын 20сына чейин толук бүтүрөм, байкабай деп жалдырап, анан бир чоң залогун таштап кетти. Анан экскаватордун документтери, тиги фирманын немелери. А, көрдүңбү? Видеом чыккандан эле 2 сааттан кийин результат берди. 2 саатта 20 000 долларды кайтарып берген экен да, буюрса. Өчүрүп салайынбы видеолорду? Ооба, Нурлан брат, өчүрүп салат, өчүрүп салгыла, өчүрүп салгыла. Тигилер келип, жөн эле бажасы келип, байкабай, өчүр. Ой, силердин рекламаңар өтө катуу экен, э. Жөн эле таң калып калдым, жөн эле. Аябай катуу экен. Бир тийгенде эле чалкасынан түшөт экен жөн эле. Алейкум ассалам, кандайсыз, жакшысызбы? Эй, түндө машинаны айдап келип бериптир. Айдап келип таштап кетиптир. Чоң рахмат. Ассалому алейкум, Нуке. Мен баягы көлдөн эле, тиги балыкчыдан. Баягы эме боюнча эле. Сен баягы эмең боюнча эле тиги бала менен бүтүштүм, рахмат. Бүттү. Ошол сиздин эмеңизден кийин келип жолуктук. Ишти бүтүрдү. Ошо рахмат айтып, ошо видеону өчүрүп салыңыз деп эле суранып аткам. А, Жакшылык миллион сомду кайтарып бердиби, э? Миллион сомду. Бул кечээ эле чыккан видео болчу да. Бир күндө эле результат бердиби, эффект бердиби? Ай, ну-ка, эффектти еще как берди, аябай. Тим эле ыйлап сыктап келет экен да. Эффект катуу болду. Ха, ошондой. Ладно, өчүрүп салам видеолорду. Ассалому алейкум, Нурлан байке, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Нурлан байке, мобу биздин иштер бүттү, буюрса акчабызды алдык, рахмат. Апе, эртең менен эле бердим эле. 2-3 саат эле эффект болуптур да. Действие бериптир да менин видеом. Мына, байке, голосовой сүйлөдүм, мынакей, уксаңыз. Ошо видеону алып салыңызчы. Биздин ишибиз бүттү, Аллах ыраазы болсун сизге, чоң рахмат. Ишибиз бүттү буюрса. Рахмат сизге. Сиздин видеолоруңуз буюрса любой кишинин жанын чыгарат го, любой кишинин. Сразу эле ишиң бүтөт го буюрса. Саламатсызбы! Мен өткөндө сизге Венераны Люблинодон бердим эле. Өчүрүп коесузбу? Берип бүттү акчасын. Рахмат сизге чоң. А, менин видеом эффект берип, 100 000 деген 100 000 акчаларды бериптир да. Ооба, рахмат, эффект берди. Эми сиздин моундай сүйлөгөнүңүз эффект түшүнбөгөн эле адамга бербесе, нормальныйлар беришет го. Рахмат, берип бүттү. Все, ошол ыраазы болуп айтор, маңдай тери тапкан акчаңарды кайтарып алсаңар болду. Менин жардамым тийсе болду. Все, ал десең алам. Саламатсызбы, Нурлан мырза! Жалил келип, азыр да кечирим сурап атат. Эмеден алып койсо экен, Нурлан байке, 20сында келип кол алышыптыр атабыз менен. 20сында баарын бүтүрөт экен, бүтүрөм деп. А, баягы 600 000 сомду жеп кеткен Жалилби? Менин видеом, значит, эффект бериптир да катуу, э? Ооба, рахмат.